им сокмокчулук боюнча сокмокчулук эмес баардык эле ушу шырдак чий баардык жагын эле ошо апам чоң иштүү болгон ошол боз үй көтөргөн апам анан ошо апам менен кошо апам онду төрөгөн анын эң улуусу мен болуп ошо апам менен кошо жүн сабашып ал убакта талпактын бетине жүн сабачубуз ошентип боз үйлөрдүн кийиздеринин баарын кошо сабашып жүрүп боз үйдүн момундай термелеринин баарын тегириш тискиш баардык боолорунун баарын согуп жүрүп кошо ошо апам менен кошо жүрүп баарын үйрөнүп алгам ошон үчүн могу тетиги килемчелерди дагы ошо сокмо килемчелерди могу боз үйдүн бул эшиктин боосу болот бул ошо тетиги шырдактардын баарын ошолордун баарын ошо апам анан бүт үйрөнүп жасап келет анан ушул кезге чейин өзүм деле 62 чыгып калдым ошонун баарын ошо апам анан үйрөнгөн боюнча эле жасап келатам баардык көлдөлөң бүт эле баардык оокаттарды ошо апам иштүү болгон үчүн ошондон үйрөнүп жасап келатам ошо азыр бул сиз согуп аткан бул аталышы кандай бул ошо тай туяк деп коет тиги боз үйдүн неме эшигине эшигинин боосу да тай туяк деп илгертен эле ошентип согуп келатышкан тайдын туягындай болуп турбайбы ошо ошон үчүн тай туяк деп коюшат муну муну кантип согот азыр муну биринчи мынтип аркагын өткөрүп алат мындай кылып өткөрүп анан айына ачык болот экен ортосу ачык болот эркек ургачы деп коет муну дагы анан мындан анан ошентип мынтип терисин оюнун немесине жараша ыңгайына келтирип андай терип алып анан муну адыргы кылыч деп коет муну адыргы деп коет анан мындай көтөрүп ошо эркек ургачысына жараша минтип алып анан сого берет минтип эле анан ошондой кылып эле окшош кылып эле андан ары ошентип согуп кете берет улам терип муну менен терип ошол булар ошо атайын ошо бул жабдыктардын баарын жасатып алгам ошо ошо такай ошолор бул ошондо менин түшүнгөнүм боюнча бир эле жип нары бери өтөт экен калганы ооба бул жип деле улам ошо соккон сайын нары бери өтүп кете берет анан бул оюуну бияктан карап эле ошо улам терип кете берет да мындай кылып эле азыр мисалы бул терилет деп ошентип азыр такай согуп көнгөн киши билет да ушундай кылып согуп кете берет да мындай анан бул жери кандай болуп калат бул эмне буларды бул нар узарат да кайра улам ошо жылып кете берет да ошо ошол негизгиси эле ошолор эле булардын баарын ошо жалпы жасатып койгом ошо усталарга эле канча жыл болду анан ошо сиздин эмгектериңиз бааланып мындай сатып жүргөндөр же бир бааланып деле андай эч жака эчтеке үйгө эле жасап жүрөм негизи анан ушундай выставкалар ушундай болгондо алып барып калам анан андай деле эчтеке немет элекмин анан айыл ичинен ошо узене деп неме грамота немелерди алып жүрөм сыйлыктарды сиздерге узене болуп анан ушул азыркы жаш ерлер азыркы келечек муундар ушу колдо ооба кызым бар ал ошо кызыма баарын ада баарын үйрөнүп төшөктөрдүн баарын курап баарын ошо кызым дагы ошо кармашат бүт алар дагы жүн сабашып кыздарым эки кызым бар алар дагы ошонун баарын үйрөнүп алышкан бүт баардыгын билет алар дагы канча уул кыздын апасы небереңиз бар эки кызым үч эркек беш балам бар төрт неберем бар ошол ошон менен баарын балдар дагы үйрөнүп алышкан баары эркек балдарым деле кошо кармашып ушул сиз колуңуздагы атайын бир башкача буюм экен да ушуну баяндап берсеңиз бул эмнеден жасалган эмне салынат бул өзү боз үйгө тага турган чыны кап деп коет илгертен эле ошентип жасашчу экен чийден атайын чийден согулган да бул могулардын дагы колго атайын чыраштап колго чыраш кылып неметкенбиз мунун баарын ошо бүт мына немеге жүн менен чийге чырмалган бул капкагы оюу салынып атайын ошо илгеркилер ушинтип баарын жасашчу экен да ушинтип чыны кап аяк кап деп ушулардын баарын кайрасиздин колуңуздан жасалды ооба өзүмдүн колум менен ошо баарын бүт жасалган жасалгалардын ичинден
жаткан.